Салам достор. Биздин кезектеги Планетека проектибиздин жаңы чыгарылышына кош келипсиздер. Бүгүнкү биздин катышуучубуз Үмүтай. Үмүтай бизге көп жыл мурун келген. Ал кезде Үмүтайдын жашы жете электигине байланыштуу одобрение ала албай калганбыз. Она уже была совершеннолетняя, да? Жашы жеткен, бирок ипотеканын дагы алган өзүнүн чектөөлөрү бар. Үмүтай бизге кайрылган кезде 21 жаштан жогору эле. Ал сен 19 жашта элең, Да, 19-20 чайында аткан. 20 чайын деп калган элең. Бирок ала албай тилекке каршы 1 жылдан кийин кайра алдык, Да. Азыр бул проектке кандай максат менен келдиң? Кандай план коюп келдиң? Кандай результаттарды, жыйынтыктарды күтүп атасың? Досрочно погашать этип үйрөнгөнү келдим. Опыттарды, башка адамдар бөлүшкөн опыттарды угуп, ошону применять эткени өзүмдүн ипотекамда. Анан элдер менен аралашып, көп информация билип, также развитие болсун деп ушундай ниет кылып келдим. И также жду ошондой эле результаттарды, что вот башка элдердикин мурун угат элек, встречаларга барганда 3 жылда, 5 жылда жаптык деген ошону угуп, анан өзүмүн да ошону күтүп атам. Вот такой результат жду. Маша. Үмүтай азыр жаш болгонуна карабай 3 баланын энеси болду. Бизге келген кезде бойдок белең жаңы келгенде? Эмгүү тийип. Жаңы жолдо биринчи келгенде. жаңы жолдошуң турмушка чыгып жаңы. Азыр мына 3 баланын энеси. Сен кайсы жылы алдың? 22-нчи жылы алдым. 22-нчи жылы, уже 2 жыл болуп калды. Канча жылга кыскартканы үлгүрдүң 2 жылдын ичинде? 10 жылга кыскарттык. О, машалла. 2 жылда 10 жылга кыскарттың. Ооба. 30 жылга алгансың, азыр 20 жыл калды. Берите пример. Умница. И при этом ты же в декрете. Да. Как Только платите? Муж платит. Муж много зарабатывает, наверное. Я распоряжаюсь. Ты грамотно распоряжаешься. Муж так не думает. А канча айлык алат, если не секрет? Ну, нету стабильного дохода, но от 120-150 тысяч ежемесячно. Жолдошуңдун айлыгынан сырткары сенин доходуң барбы? Декретный отпуск, уход по ребенку. И раньше было такое, что после 2-го декрета подрабатывала дома, что чем-то занималась, там что-то продавала. Вот. А сейчас пока только муж зарабатывает. Бүгүн кыскача сабак өттүк, кантип өзүбүзгө план түзсөк болот, досрочно кантип жапсак болот, ошол жөнүндө маалыматтарды бөлүштүм. Пайдалуу болдубу? Да, өтө пайдалуу болду. Вообще өзүңө цель коюп, ошого стремиться этсең, всегда можно чего-то добиться. Ошол жактан жакшы болду, аябай. Главное, вот вы показали, что у нас есть лишние доходы, просто мы не хотим сами их принимать. Ошо. Азыр ошол эле расходторду биз туура иштетип өзүбүздү контроль кылсак, действительно можно добиться цели, да, которую мы поставили. Даже декретте отуруп да койбойсуң. Без доходов. Бүгүн могул катышуучулар менен пикир алмашуу, опыт алмашуу деген болду. Башка катышуучулардан сен өзүңө керектүү нерсени ала алдың деп ойлойсуңбу? Бул биринчи гана жолугушуу болчу, и то биз аябай 2-3 саатта эле ар нерсени сүйлөшүп, ар ким өзүнүн случайларын, ситуацияларын айтып берип, аябай полезный нерселерди айтып, бөлүшүп, контакты даже полезные, да, поделились некоторые. Ошо аябай для первой встречи очень даже много получили.
эме усваивать ете аласыңбы? Да, надо успеть. Надо успеть. Чындыгында бул жердеги катышуучулардын эң жашы сенсиң. Бирок ага карабай сен деген аябай жакшы результаттарды көрсөтүп 10 жылга кыскартып коюптурсуң. 10 жылга кантип кыскартканны үлгөрдүңөр? Кантип добились этого? Группада чаттан окуп элдерден анан вот они делились своими результатами, анан кантип дегенде ошо айтып берип эме кылышат эле. Анан я тоже начала пробовать там писать в приложении, кирип жазат болчумун. Мына сумманы жазсам канча күнгө, канча айга сокращаться эткени деп. Анан первый раз на 3000 сократили, 3 айга ой, 1 айга сокращаться этти. 3000 салсаң 1 ай кыскарды. 1 ай кыскарды. Андан кийинкисинде уже 7000 салдык, тоже 1 ай кыскарды. Даже 1,5 ай ушундай кыскарды. Потом уже еще сумму чуть-чуть побольше стали. Вот. Ну, мы много не погашали. Вот всего 3-4 раза вот так погасили. И потом уже третий ребенок, когда родился, 450 тысяч. Вот. Субсидия в помощь деген, да? Классно. Классно. Субсидиянын жакшы жагы квартираны обременять этпейт. Любой маалда мындай материнский капиталды иштетсең доля бөлүшүң керек, башка деген нерсе бар. Субсидияда андай нерсе жок да. Ал жагы жакшы. И сократили срок очень хорошо. Аябай жакшы кыскартыпсыңар. Жолдошуң менен же кайын журт менен же тууган урууң менен да ата-энең менен балким там тааныш подружка досторуң менен мондай сени кыжалат кыла турган бир ой пикирлерди айтып же талаш тартыштар болбодубу? Үй алганга чейин алып аткан процессте эле алгандан кийин? Конечно, болот. Любой эле адамдыкындай ар ким ар нерсени айтат экен. Башка адамдар канчага аласыңар дегенде эле 30 жылга десең, сен уже эме 50-60ка чыгып калганда төлөп бүтөсүңбү деп баары эле ошого акцент кылып атышты. Анан изначально алайын деп атканда эле консультацияга келип ушинтип сүйлөшкөндө мы знали, что биз эрте эле погашать этебиз деп ошону билген үчүн андай нерселерге эме кылбадык, внимание обращать этпейли. Мы в голове, главное, строили вот свои планы, что такого не будет, что мы в 60 или в 50 лет будем заканчивать оплату. Вот. Анан сделкага чейин вот с мужем вот такое было, что уже все, дату сделку поставили, назначили. Уже баралась дегенде муж, вот неделя осталась, он сказал, может, мы не будем вообще брать, давай откажемся. И ну и что 150, там, 100 тысяч, да, сгорит услуга, то, что дали, говорит, все, давай. Зато не будем платить, ну, типа, такие огромные суммы, качан төлөп бүтөбүз деп, у него страх был. Вот. А азыр как? Ну, вот он мне такое сказал, я ему сразу, ой, алышыбыз керек, мы столько решились, до конца надо идти. И сейчас он не жалеет, вообще не жалеет, только рад, что решился. Это, ну, вложение было, сейчас-то мы уже еще больше выиграли, хотя всего 2 года прошло. Да. И азыр настолько рад, что с детьми дома сидит такой, да, азыр сени бул жакка жөнөтүп отпустил. Еще тогда доход у него не такой большой был, вот, но я сказала, надо решаться. Вот. Когда шаг делаешь, и доход увеличивается, если... И судьба к тебе навстречу, да, открывает двери. Кудайым өзү эме кылып чоңойтор эткен доходду өзүңө жараша, цель койгонго жараша эле. Поэтому все получилось и получается. Машалла. Үмүтай мисалы үчүн могу жерде жаш кыз 19 жашында келген мага. 19 жашта эле. Таң калдым да, жаш банк бербейм деген. 19 жашта одобрение келген эмес да, ал маалда 19 жаштан караган банк 2 эле банк бар эле. 18 жаштан караган, бирок 2 миллион, 3 миллион эле берет. А булар там 8 миллион, 9 миллион сурашкан да. Анан болбой калып аябай кыжалат болгомун депчи, аябай переживать эткем. Нет, 21ге чыгып кайра келди. Алды. Кандай план коебуз проекттин учурунда?
Насколько сократить? Или? Насколько сократить, да. Бәлкем жылын қысқартқан, бәлкем суммасын қысқартқанын, там 3 миллион қысқартамын, или там 10 жылға қысқартқаны депші. Артур, өзіңін қандай деп план қойып отырсың? Вот как есть. Ну, если прям из того, что я хочу, конечно, 10 жылға дағы сокращаться етіп, 10 жыл әлі қалса, кейін уже не спеша төлесек деп цель қойым. Бірақ если смотреть так прям, что в наших силах, чтобы и нам не было тяжело, то, думаю, да, сможем за время проекта где-то на 5 хотя бы лет сократить. Если финансовая дисциплина, как вы говорите, мы будем все делать. А если будем еще над доходом поработаем? Да, то вообще... Над твоим. Мамочка в декрете. Да, можно, думаю, вот тогда. Как раз-таки 10 лет, да, можно, наверное, сократить. Дети ходят в сад, в школу? Завтра начнут ходить, сразу 2 девочки. Только с одним старшие, да? Да. И у тебя уже время лишнее появится, куда берешься. Наконец-то. Лишнее время. Молодец, умница. Может, сен биздин көрүүчүлөргө айта турган кеп кеңештериң бар, каалоо тилектериң бар, или там, не знаю, наставленияларың бар? Вот за 2 года, наверное, как мы оформили ипотеку, вот у меня за 2 года вот только мысль, то, что не надо, наверное, бояться, надо решиться, взять. Вот. Решительный шаг кылып алыш керек экен, главное. Вот, анан алгандан кийин уже все по ходу дела убакыт өткөн сайын өзү бир калпка келип, жакшы төлөп баштагандан кийин уже можно вот работать над тем, чтобы сокращать срок. Это все в наших силах. Сен бизде каяктан угуп келдиң эле? И вот помню, первый день помню, вот не помню, откуда источник. Асмадан, да? Она да, у вас работала, и мы с ней раньше жили, когда я в школе училась. Квартира начала решать леки. Вот. И мы ей очень доверяли. Вот, и сразу пришли, все, даже вопросов лишних не задавали. Все, пришли, говорили, все, Аллах ушел жерден. Даже мама собиралась вот у вас брать. Да. У нее коммуналка была, и да, она тоже к вам проходила, да. Сейчас всегда вспоминаем дома, с мамой разговариваем, она айтып берет, жакшы баары ошого деп айтат постоянно. Рахмат. Да, берсе азыр проектты, планды 5 жыл коюп турайлы, но я уверена, что у вас больше пусть получится. Главное, сопротивляться нужно, потому что в любом случае будет сопротивление, потому что любое изменение для нас стресс, а тут тебе нужно будет контролировать доходы, расходы, да, особенно там бизди жалат кылган нерсе, возможно, там лишний там тень не будешь покупать, лишний расход, там крем что-то придется подешевле деген окшогон нерселерди, но бирса оно того стоит, да, оно того стоит. И главное, результатты көрсөтүп алсак, анан 10 жыл эмес, андан дагы көбүрөөк кыскартып, сен айтпайсың, 10 жыл калса спокойныраак төлөй берет элек депчи. 10 жыл эмес, давай прям до конца эле төлөй салып спокойныраак жашап туруп. А это реально возможно, тем более сен аябай толковая кызсың, жолдошуң молодец. Я очень горжусь. Азыр жаштар жакшы акылдуу чыгып атат, бизге караганда акылдуураак чыгып атасыңар силер. Буюрса силер биздин келечек дагы көптөгөн жакшы ийгиликтерди, жетишкендиктерди көрсөтөсүңөр деген ниеттемин. Дагы эмнени айтып бере аласың, какие моменты вот у тебя вот либо яркие, вау деген, либо там аябай капа кылган учур болду эле во время процесса работы, допустим, или бүткөндөн кийин, или чечим чыгарып атканыңарда? Ну, только то, что вот мы раньше не начали это. Ну, еще и мой возраст, не знаю,
по сравнению со сверстниками, мындай өзүмдү чоң сезем внутренний возраст у меня такой. Я считаю, что мне 30 лет где-то. Вот, все время вот стремлюсь к тому, чтобы добиться вот чего-то поскорее. Ты уже молодец. Вот это меня огорчает. Во время процесса вот меня то, что вот возраст что огорчало, и то, что вот эчким дельный совет айтып, не делился тем, что надо, оказывается, вот, копить на первоначальный взнос, чтобы у тебя потом был выбор выбирать больше. квартиру, которую ты хочешь, или где ты хочешь, да, эту квартиру. Ушел момент, меня очень сильно огорчил, когда выбирали, вот, что такой узкий круг был. Выбор, и как раз таки из-за своих наших вот, вовремя не принятых вопросов. Вот, в итоге вы довольны с приобретенной квартирой? Конечно. Когда ничего нету, и потом ты приобретаешь жилье, өзүңдүкү болгондо, потом уже ты, конечно, такой, все, я москвич, мне это не нравится, район это то, не то. Селигерский, да. Селигерская, Москва, московская прописка. А так, конечно, если так подумать, то у тебя уже квартира есть. И да. Ты такой, ваша гордость. А тебе всего 21 дополн. И еще в Москве квартира. Молодец, умница. Все, тогда фиксируем 5 лет за время проекта, но стараемся делать больше. Это минимум 5 лет, учитывая, что ты в декрете, что 3 детей, расходы, деген нерсени карап. Хорошо? Келгениңе чоң рахмат. Кудай буйрса, кийинки эфирде көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар. Үмүтайды результатын кийинки чыгарышта көрөбүз. Кандай бизге сонун жетишкендиктерин, ийгиликтерин бөлүшөт деп планируем. Бүгүнкү алган опытты внедряем. Хорошо? Рахмат чоң. Сизге да чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бул долбоордо Зарита Акматова ипотеканы жеңилдетүү боюнча пайдалуу кеңештер менен бөлүшөт. Катышуучулардын ипотека боюнча кыйынчылыктарын угуп, ар бирине ылайыктуу кеңештерди берет. Бул долбоор көрүүчүлөргө ипотеканы азайтуунун жана финансылык көйгөйлөрдү чечүүнүн оңой жолдорун көрсөтөт.